Памирден качуу эмеге жакка, Пакистанга. Аксакал кишилер тоону ашып, Пакистанга кетип аткан сүрөт. Мындай көпүрөлөрдөн өткөнбүз. Ошо сүрөттөр. Анан Пакистанга келип, мана Пакистанда жайгашып калган сүрөт да. Мындай чатырларда жашадык 4 жыл. Анан кийин Түркияга көчүп кеттик. Бул сүрөттөрдө 1978 жылы Оғанстандагы жарандык согуштан кийин качкан кыргыздардын жашоо турмушу чагылдырылган. Булардын бардыгын ошол убакта кичи Памирдеги элди башкарган Рахманкул хандын уулу кагазга түшүргөн. Мында кыргыздардын жоон тобу Пакистанга көчкөнү, андагы жашоонун татаалдыгы 1982 жылы Туркия мамлекети аларды көчүрүп кетип, Ван аймагына отурукташканы, азыркы турмушу көрсөтүлгөн. Алар жашаган жер учурда Улуу Памир деп аталат. Тарыхчылардын айтымында Рахманкул кыргыздын башын бириктирип, алар менен бирге турмуштун ысык соогун бирге көтөрүп, өз элинин колунан келишинче калкалап келген. Өз мекенинен алыста болгон миңдеген кыргыздардын башчысы болгон Рахманкул хандын каза болгонуна 33 жыл болду. Анын кенже уулу Мусаддык Кутлуу Кыргызстандык кызга үйлөнүп, учурда Бишкекте жашап, Кыргыз-Түрк Манас университетинде эмгектенет. Ал атасынан калган мөөр китептерди, ал колдонгон буюмдарын сактап койгон. Айрымдарын бүгүн көргөзмөгө койду. Атам да дүйнөдөн ошо Түркияда өттү. 2014 жылы 100 жылдыгын жашаганбыз ушул Кыргызстанда. Анан бул 110 жылдыгы болуп атат. Сүрөттөрдө биздин мурдагы Памирдеги турмушубуз, анан буяктагысы Түркиядагы турмуш. Ошо эки өзгөрүү кандай болду, ошону көргөзгөнгө аракет кылдык. Көргөзмө Түркия Республикасынын түзүлүшүнүн 100 жылдыгына жана Памирлик кыргыздардын Түркиянын Ван аймагына көчүп келишинин 41 жылдыгына карата Түрксой жана Түркиядагы кыргыздардын маданиятынын жана тилектештик ассоциациясы менен биргеликте уюштурулган. Негизги максаты Рахманкул ханды эскерүү жана Улуу Памир айылында жашаган кыргыздарды таанытуу. Рахманкул ханын хикаясы. Рахманкул хандын тарыхы баарыбызга белгилүү. 1982 жылы Түркиянын Адана шаарында учактан түшкөндө түркиялыктар мекениңиздерге кош келиңиздер деп кучак жайып тосуп алышты. Рахманкул хандын өзгөчө орду бар. Советтер Союзу убагында кыргыздар жөнүндө маалыматыбыз болгону менен алардын чыныгы маданияты, каада салты, үрп-адаттарын Улуу Памирдеги кыргыздардын жашоосу менен дагы да жакшы тааныдык. Алар аркылуу биз сиздерди жакшы көрдүк. Учурда Түркиянын Ван көлүнүн жээгинде 3000ге жакын кыргыз жашайт, 500дөй түтүн бар. Ал жака барганда Рахманкул хандын 5-чи уулу Ариф Кутлуу айыл башчы болуп 10 жыл иштеген, 16 жыл аскерлерди башкарган. Көргөзмөгө катышуу үчүн ал атайын Түркиядан учуп келген. Эми пенсияга чыктым, мен айылдын аксакалымын. Не болсо бир иш болсо менден келип сурайттар, андай кылгам, андай кылып. Элимден келген, акылым жеткен олорго насият беребиз, ошону айылда отурабыз. Анан Кыргызстанды өздөйбүз. Аттаңа бизде болсок дейт деп атамдан көп үйрөндүм. Ариф Кутлуунун айтымында атасы Рахманкул хан башкаруучу гана болбостон фарсы, пушту, урду, англис тилдерин жакшы билгендиктен эл үчүн мугалим болгон. Жаштарга диний жактан да билим берип, математика жана тарых сабактарын үйрөткөнүн айтат. Рахат Жаныбекова, Исентур Бакеев, Ала Тоо 24.